BBC дүрбүсүндө подкаст уктуруусун угуп жатасыздар. Сиздер менен кайрадан мен Кубат Чекиров. Россия стратегиялык чабуул коюучу куралдар жөнүндөгү келишимди токтотуп турарын президент Путин федералдык жыйынга жылдык кайрылуусунда билдирди. Ал ошондой эле коргоо министрлиги менен Росатомго өзөктүк куралдарды сыноого даярдоону тапшырды. Бул темага алдыда кененирээк токтолобуз. Путин НАТО Россиядан стратегиялык чабуул коюучу куралдар жөнүндө келишимге кайтып келүүнү талап кылып, Россиялык объекттерге батыш эксперттерин киргизиш керек деп жатканы азыркы шартта абсурд театры деп түшүндүрдү. Алар биздин коргоонуу объектлерибизди карап чыккысы келет экен. Бул акылдан адашкандык, деди Путин. Бизге толук кандуу инспекция жүргүзгөнгө мүмкүнчүлүк бербей келе жатышат. Биздин өтүнүчтөр жоопсуз калууда же формалдуу шылтоо таап четке кагышууда. Биз ал тарапта эч нерсени текшере албайбыз. Мындай шартта, деди Путин, Россия стратегиялык чабуул коюучу куралдар жөнүндө келишимге катышууну токтото турууга аргасыз. В этой связи вынужден заявить сегодня о том, что Россия приостанавливает свое участие в договоре о стратегических наступательных. Келишимден чыгуу эмес, жок, токтото турабыз деп баса белгиледи. Повторю, не выходит из договора. Нет, а именно приостанавливает свое участие. Эми коргоо министрлиги менен Росатом Россиялык өзөктүк куралдарды сыноого даярдоону камсыз кылышы керек. Первыми мы, разумеется, этого делать не будем. Путин ошол эле убакта биз биринчи болуп баштабайбыз деп убада берди. Но если США проведут испытания, то и мы проведем. Бирок эгер АКШ сынаса, биз дагы сынайбыз, деди орус президенти. Путиндин парламентке кайрылуусу Россиянын Украинага кол салышынын бир жылдыгына 3 күн калганда болуп жатат. 2010 жылы ошол убактагы эки президент Барак Обама менен Дмитрий Медведев кол койгон стратегиялык чабуул коюучу куралдар жөнүндө жаңы келишим өзөктүк согуштун алдын алуу үчүн түзүлгөн. Ал стратегиялык өзөктүк куралдардын санын чектейт жана бири бирин текшерүүгө укук берет. Кансыз согуштан кийин дүйнөдөгү өзөктүк куралдын дээрлик бардыгы ушул эки өлкөнүн колунда. Стратегиялык чабуул коюучу куралдар жөнүндөгү келишимди убактылуу токтотуу өзөктүк жарыша куралдануу дароо башталат дегенди билдирбейт, бирок эки тараптын аракеттери эч бир көзөмөлү жок калары калетсиз. Бул BBC дүрбүсүндө подкаст уктуруусу болду, аны мен Кубат Чекиров алып бардым.